Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу достор жана жолдо жүргөн шопур достор. Мынакей, мен силерге жакшы Рампро деген шапты сунуштайт элем. Мен азыр өзүм трагымды ушул жерге алып келдим. Азыр силерге кенен кесир көрсөтүп, түшүндүрүп берем. Могул жакта турган трактар, мына көрдүңөр, бузулуп келген трак, трейлерлердин баардыгы ушул жака ремонтко келишкен. Азыр мен ичкериден көргөзөйүн. Бул жерде баягы трейлер жаңы алсаңар, equipment тер, ремень, strap, chain, баардык нерселер берилет. Бул жакта алсаңар болот. Анан ошол эле учурда машинаңарды от и до жасап кетсеңер болот. Азыр мен жасатып аткан машинамды көргөзөм. Май, мотор, коробка, кузовной иш, кандай жумуш болсо, азыр мен силердин баарын тартып көргөзөм. Мына Рампро деген shop. Мен силерге адресин описанияга, комментарийга калтырам. Ичкериде болуп аткан жумуштардын баардыгын көргөзөйүн деп атам. Бул жака трейлерди чечип кириштин кереги жок, жүгү менен эле киресиңер. Жүгү менен эле кирип, ушул жактан трейлердин дөңгөлөктөрүн алмаштырсаңар, колодкаларын алмаштырсаңар болот, майды, мотор, фильтр жана башка баардык ушундай жумуштарды аткарып кетсеңер болот. Могул жакта малярный жумуштары болуп атат, майдын тазалары куюлат экен. Азыр мен силерге баардыгын видеонун акырына чейин көрүп туруңуздар. Ошондой эле semi truck, чоң трактарды дагы ушул жерде жасашат. Мен азыр мына тракка дагы алдындагы мындай катализаторлор алмашып, деф системасы толуп калганынан ошону алмаштырып атат. Дөңгөлөктөрү да жаңы коюлуп атат. Могул жакта Рампронун машинасы, могул жакта донор дейт. Ушул машинадан оригинал запчастарды кааласаңар, алып туруп бул жака коюп берет. Кузовной иштери, эшиги, например, күзгүлөрү же болбосо диска керек болсо, монун сүзүлгөн экен, көрдүңөр. Анын, бунун моторун алып, азыр могул жактагы машинага коюлуптур. Жаңы дөңгөлөктөр, трейлерге дөңгөлөк, тракка дөңгөлөк, баардык размерлери бар экен. Кааласаңар dually трейлер, кааласаңар сингл трейлер, жаңы трейлер, жаңы дөңгөлөк, биздин размер. Мына жакта жасалып атат. Мынаны көрдүңөр, өзүңөр билесиңер, бул менин пикабым Кочкорбай. Жүгү менен ушул боюнча эле кирдик. Форд жасалып атат, могул жакта Рам жасалып атыптыр. Азыр мен баардыгын тартып көргөзөм. Мен азыр өзүмдүн трагымдын жасалып аткан жерин көргөзүп коеюн, жасалып аткан жумуштарын. Кочкорбайды өзүңөр жакшы билесиңер, ар бир видеодо көрүп жүрөт. Мен азыр бул жерде алмаштырып атканым жаңы диска, жаңы суппорт, колодка. Нары жагы дагы, бул жагы дагы жаңы диска, жаңы суппорт, жаңы колодка коюлуп атат. Майлар, фильтрлер полный алмашты, май, фильтр полный алмашты. Азим, капотту ачып койгон. Аркаңкы дөңгөлөк, азыр булар дөңгөлөктөрдү да которуп атат, артын дагы алмашат. Артыңкы колодкалар, аркаңкы дөңгөлөктөр, алты дөңгөлөк баардыгы коюлду. Жаңы аккумулятор дагы коюлду, жаңы аккумулятор коюлду. Эки аккумулятор турат, бирөөсү бул жерде, бирөөсү могул жерде. Воздушный фильтр, топливный фильтр, масляный фильтр, баардыгы, майдын баардыгы алмашты. Азыр эми очередь дөңгөлөккө келип жетти. Азыр дөңгөлөктөрдү которуп атышат. Андан кийин трейлерди көтөрүп туруп, трейлерди бир сыйра тормоздорун да текшеришет. Кандай кирсеңер, жүгүңөр менен ошондой киресиңер. Силер кофе ичип отуруп турганга чейин баардыгы жасалат. Могул жерде, билесиңер, атайын мондай кымбат майлар, атайын кымбат майлар куюлат. Рам, билесиңер, майды тандайт. Бул май жакшы май эле куюп, убактысында эле алмаштырып, 10 миңде жетпей, 10 миңде алмаштырып турсаңар, көпкө чейин жүрөт буюрса. Азыр баардыгын каратабыз, баардыгын алмаштырып, зыңкыйтып чыгарабыз. Ошондой эле мына машина дагы биздин компанияда иштеген машина. Бул мотору кармап калган. Бул машинаны дагы менин бир видеолорумда көргөнсүңөр. Мына бул башка мотор, привозной мотор, 100 000 майлы менен, 90 000, 100 000 майлы менен коюлду. Өзүнүкү болсо 500 000ге жетип, өзүнүн мотору тынчыганына байланыштуу бул жерге алып келип, жаңы мотор коюлуп атат. Азыр мен силерге. Мотор жасалуучу жерлерди да көргөзөйүн. Мына бул Рампронун офиси. Рампронун офисине кирип, бир куюм чай ичип, кофе ичип, сүйлөшүп отуруп турсаңыздар, мына жерге трагыңарды коюп коесуңар. Трагыңар өзү жүгүмдү чечип кел, трейлериң кел, эртең кел эмес. Стоянкасы аябай кенен, паркинги, парковкасы, баардыгын алмаштырып чыгып кетесиңер. Мына жакта дагы ошондой эле машиналар жасалып атат. Бул болсо 5500дүк чоң пикап трак экен, ошолор жасалып атат. Кошумча бак койдурам десеңер, кошумча бак, мына билесиңер, аркасына жана утуру силер түгөнүп калса, улам эле заправкага кириштин кереги жок. Азыр мотор жасалып аткан жерлерди да көргөзүп коеюн силерге мен. Мотор кандай болуп жасалат, кааласаңар, моторун жасап берет, кааласаңар, жаңы привозной мотор коюп беришет. ДЭФ системасы, топливный система, баардыгы ушул жерде жасалат. Мынакей, бул пул товар машина болгондон кийин караш керек, муну өзүңөр жакшы билесиңер. Мынакей, мына ушул дагы Рамдын мотору. Могул жакта дагы бир мотор жасалып атыптыр. Учурунда телефонго звоноктор келип калат. Мен азыр, кааласаңар, мына жерде багыңар толуп калса, бакты алмаштырыш керек болсо, жууш керек болсо, алып келсеңер, трейлердики, трактыкы мостторун алмаштырыш керек болсо, раманы алмаштырыш керек болсо, мына көрдүңөр, наркы бетинен тартып жакшына көргөзөйүн. Радиатор, ошондой эле эмне жумуш, от и до, баягы А дан Б га чейин баардыгын алмаштырып, кааласаңар, кузовной жумушун, кааласаңар, торпеда, мында Рамдын торпедасы жатат жана бизде панели деп коет. Могу капоттору турат, жаңы капоттор, серебристый цветте экен. Кандай, эмне кааласаңар, баардыгы бар. Баардыгын ушул жерден алмаштырып кетсеңер болот. Мына бул ушул Рам же Фордтун целый рамасы. Баягы кокустан ДТП болбосун, болуп калса, билесиңер, рама кыйшайып кеткен болсо, алмашышка туура келет. Ошондой болуп алмаштырсаңар болот. Бул жерден мындай жаңы порог да койдурсаңар болот. Порог алдына жанагы кенгурятник дейбизби, ошолорду дагы алмаштырсаңар болот. Мен ошондой эле силерге трейлердин, жаңы трейлердин колодкаларын көргөзүп коеюн. Мынакей, каалаган трейлериңерди, дулевый же башка синглбы, ошо трейлердин колодкасы сбор алмашат. Көпчүлүгү сурап калат. Булар магнитный, электрический болот. Мына жаңы барабан, драм деп коет. Ушулардын баардыгы, мына трейлердин драмдары, баардыгы жапжаңы коюп алып чыгып кетсеңер болот. Ошондой эле мынакей сингл трейлердин эквалайзери, ушулардын баардыгын, подшипниктер мына жакта жапжаңы коробкасы менен келип, бул жакта жыйылып турат. Сальниктер, мындай болттары, мындай тормозной дискилер жапжаңы, баардыгын, колодка, мынакей жапжаңы колодкаларды ушул жерден келип алмаштырып кетсеңер болот. Болбосо воздушный фильтрлери, кыскасы, биякта бэушный. Мен могу эмненин рамасы? Могу рама жатат го могу жакта, эки рам, эки Форд менен анан эмненин Рамдын неси жатат экен, бэушный рамасы. Задний мосттор да бар экен. Бул жакта пятый колесо деп коет го. Мынакей, пятый кольцо койдурам десеңер деле, келсеңер Кархолерге. Могу жакта кошумча бак дагы турат. Канча галлон? Бак жок, родной бактар болот го жанагы. Родной бактар тешилип калса, сынып калса. Жок, могу жакта кошумча бакты айтам. 75 галлондуктар. 75. Баасы канча анын? 1100 сом. Коюп берет? Ооба. Баардыгы жакшы. Могу жактагы бир сиреме көрсөтүп, тааныштырып койсун. Бул эмне жумуш аткарылып атат? Могу машинаны Подъемниктерде мотор, коробка жазылат. Моуну полный чечип алып туруп? Мотор, Мынакей, коробканы достор. чечип алып. Рам болсо мындай өдөдө турат, астын бүт чечип алып туруп, мындай жасалып атат. Коробкаларда эме бар, холодильниктер, баягы альпикулдар бар го. Мынанда машинага сразу холодильник да коюп бересиңер. Ооба, холодильник вибасталарда. Вибаста немеде койсоңор, жанагы эмне деп коет эле, ичине печка. Ошо вибаста. Вибаста, ошону коюп бересиңер, отопительный. Сонун, подъемникке көтөрүп алып туруп эле жумуштун баардыгы бүтөт экен да. Запаста постоянно эки мотор, эки коробка болот да бизде. Силерде бар, баардыгы наличие, келсе. Келгенде өзүбүздүкүн салып, гарантиясы менен кетиребиз. А өзүнүкүн болсо, биз rebuild кылып алабыз да кайра. Кайра алып калып да. Мына Тиманыкы ошондой да. Мону, э? Мотору жарабай келген. Кечөө келген, чечип, жаңы мотор басып койдук. Азыр мозгисин күтүп атабыз. Келсе, эртең чыгып кетет да. Жакшы. О жакта Шиномонтаж үлгүрбөй атабыз дагы, запасной алып атабыз. Шиномонтаж дагы. Демисезонный, зимний шиналар бар, трейлерге, тракка. Сварочный работалар бар. В общем, фулл, нолдон келсе. Нөлдөн келсе, баардыгын жасап чыгып кетет экен да. Анан чыгып баратканда, досум, билесиңби, биз машина жууй албай жүрчү элек. Мына чыгып баратканда тиги жерден токтоп, көркөрдү алып, шампунь бар жанында. Жууп алса болот. Жууп алып, өзү чыгып кете берет. Машинаны бир сыйра жууп алып туруп чыгып кетсе болот экен да. Сонун. Локациясы да аябай жакшы жерде жайгашыптыр. Место дагы аябай кенен экен. Сыртта дагы паркингдер бар экен. Кааласаңар, semi truck, пикап truck, flatbed, car hauler, мындай машиналар менен да келсеңер болот экен. Могу эски Форд, могучу 350 эски Форд, ушуну дагы ушул жакта жасап атышыптыр. Аркада дагы могу Форд турат, могу ак эки катар Форд экен, могулар Рам. Баягы ушундай учурлар болуп калат да, мына менде дагы ушундай учур болгон. Трейлердин бир дөңгөлөгү ямага түшүп кеткенде, могунун трейлердин мойну басып коет. Могу аркасы заменге да, муну жасабайт. Только замен. Мындай постоянно үчтөн, төрттөн запаста бар да бизде. Силерде запас бет, запас крыло, эшик, баардыгы бар экен, э, могу Мына жакта. Деф машина азыр келген, бир саат мурун. Дефи тартпай келген. Өзүбүздүн дефти салып беребиз, а өзүнүкүн восстановить этип коебуз да. Жакшы. 2-3 күн ночевать этпейт. Могу жакта балансировка коюп дөңгөлөктөр да. Ооба. Мына бул менин дөңгөлөктөрүм. Жок, бул сенин эскилериң, азыр жаңы. Эскилерим да, эми азыр жаңы салабыз. Менин дөңгөлөктөрүм. Мага азыр алты дөңгөлөк салынып атат. Бул болсо донор, чачып атабыз муну. Чачып. Мындан керектүү эшиктерин, башкаларын салып бересиңер, э? Дискалар дагы бар экен, э, могу жакта. Дисканы обязательно, бүт дисканы балансировкадан өткөзөбүз. Жана башка шаптар салып коюп аткан шариктер болбойт да, досум. Могу жакта майлар которулат экен, э? Могу Бул жерден бачокто майлар. Эски майларды утиль көрөбүз, ооба, темир. Бул эски майлар да, э? Ооба. Тиги запаска балансировка алып койгонбуз. Могу запаска. Кээ бирде үлгүрбөй калып атабыз да. Мындай эки ряд трейлер киргенде үлгүрбөй калабыз. Жакшы. Эми, досум, өзүң дагы пикап трак айдап жүрдүң, жолдо жүрдүң. Эми жолдогу шопурларга бирдеме айта турган сөзүң болсо, бир айтып койбойсуңбу? Эмне дейбиз? Нолдон келет. Башка шаптардай кылып кечке чейин күттүрбөйбүз. Келсем, мен көрөм эмне жасаш керек экенин. 3 саат, 4 сааттан кийин кел деп туруп, баня, чайхана жакын да бүт баары. 3-4 майл эле. Чай ичип келгенге чейин бүттү бул. Даяр кылып, жууп, тазалап туруп, парковкага чыгарып коебуз. Айдап кете берет. Конечно. Жакшы, алла ыраазы болсун. Сонун кызматыңарга. Мен дагы азыр могу жака жүгүм менен эле кирдим, эч кандай эмне жок. Ушул бойдон полный жаңылап чыгып кетебиз, буюрса. Буюрса. Жакшы экен. Мен азыр силердин могу адресин комментарийга закрепке коюп коем, ошол жактан көрүп келсеңиздер болот. Телефон номерин да жазып коем, кааласаңар баягы 24/7 чалсаңар боло берет. Ооба. Анан түн ичинде чалып ала. Мындай күндүзү да жумуш учурунда чалып сурап, канча болот, баасын тактап, азыр барсам болобу деп туруп келсеңиздер, могу жака жасап, полный чыгат. Могу да алты дөңгөлөк салынатыптыр. Ооба, алты дөңгөлөк одновременно, деф которулуп атат, досум. Алты дөңгөлөк, анан деф. Деф, анан фулл ПМ болуп атат. Машинени сен, мисалы, май алмаштырабыз десең, биз майды эмес, май алмаштырып туруп, параллельно бүт карайбыз. Дөңгөлөгүн, сальниктерин, бүт утечкаларын, замыкание, мамыкание бүт карап, баягы. Өзүбүз билебиз го, досум, мияктан чыгып туруп, анан 2 күндөн кийин блин деп көчөдө калбайчы. Кээде шопур билбейт, көрбөйт, унутуп калат. Ооба, башка шаптан отличие ошол, досум. Бүт өзүбүз азыр мына лежак менен мен да кирип чыгып карайм, фонарик менен бир сыйра монтировка менен. Эмнеси жасалып атат могунун, актын? Ак полный ПМ, водители көрбөптүр, тормоздун фонарьлары иштебей жүрөт, лайттарычы. Бул караңгыда биринчи полицейский токтотот, досум. Ооба. Мисалы, анан айтпай эле жасап коебуз, 15 сомдук лайт да. Зато кийин бул достор менен да келет, качествого эметип атабыз биз. Жакшы. Эрнистти бутунан тааныдың да, э? Же, Эрнистти учураштым, келип эле Эрнистти учурашып. Жакшы. Баягы коллектив кайра бул жакта бардыңар чогуу. Жок, жалаң профессионалдар да, жолдон алган жокпуз эч кимди. Жакшы. 800, 1000 сомдук мастерлер жок бизде. Эптеп эле жасап кетирмей жок деген. Жок. Дополнительно да карайбыз. Мисалы, азыр сеники. Могу бак. Ал бак, дополнительный бак. Бакпы, э? Фильтри барбы? Бактын фильтри жок. Биякта, досум, эме менен чыгат да. Соляркалар жакшы эмес да, мындай фильтр болуп калса. А, болду, болду. Мына кичинекей болсо дагы алып койдук. Биздики мойка, мындай мелочь болсо дагы приятный. Приятно да, сонун да. Мынакей, могу жерге келет экенсиңер, машинаңарды өзүңөр кархер менен чачып алат экенсиңер, бир сыйра жууп, могу мочалка, швабра турбайбы, ошо менен бир сыйра жууп аласың. Жок, мочалкасы тиги жерде, шампунун да берем, ушул жерден водительдер өзүлөрү жууп чыгып кетет да. Жакшы экен, жакшы, сонун. Могу жагында, сыртында мондайлар да бар турбайбы? Бул бесплатный эле. Жөн эле. Салып кеткен, жанагындай чубалжып, бэдин ичи бардак болот го, ошондой. А тиги болсо бактар. Жакшы экен, могу жактан чыккан боюнча кетти. Ооба, баягындай крутой повороттор жок да, плавно, плавно кетип калат. Местасы аябай кенен экен. Жеңил машиналар болсо дагы келип, могу жерге келип, кабар алып, жолдо алдын ала машинаңарды карап жүргүлө. Кокустан ушундай бир бузулуп же бирдеме алмаштыруучу нерсе болсо, жери болсо, запчасть баардыгы в наличии бар дейт. Жаңы, эски кааласаңар, привозной мотор, коробка, жаңы эле айтып өттүм. Ушул жака келсеңиздер болот. Мен силерди Рампрону сунуштайт элем. Булардын сервиси аябай жакшы экен. Чай ичип отурганга чейин бат баттан алмаштырып, азыр мага жаңы дөңгөлөктөрдү полный салат. Анда көргөзөйүн азыр. Мына Костоправду дагы бир сыйра силерге тартып көргөзүп коеюн. Мына Костоправ иш болуп аткан. Ал жакта Приустун аркаңкы багаж аркасына удар болуп, багажын жасатканы келиптир. Тойота Такома деген кичинекей пикап, бул дагы ошо жасатканы келип, алдына мындай краска чачылып атыптыр. Могу жакта Мерс дагы жасалганы келиптир, эшигин чыгарып коюптур. Могу жакта бир эшик турат. Иш кызуу жүрүп атат. Бул жакта иш кызуу жүрүп атат. Краска, кузовный иштер болсо, ушул жака келип жасатсаңар болот. Капоту менен крылосу краска кылып атыптыр да. Капотун тегиздеп, андан тачтетип, мындай кылып шпаклевка сүйкөлүп атыптыр. Шевролет деген машина экен, алдыңкы бамперлери дагы жасалып аткан экен. Мына Камри 50 экен, Камри 50, бул дагы алдыңкы капот, бампер краска болуп атыптыр. Ал жакта дагы машиналар турат. Ушундай, достор, ушул жака келип, жанагы мен видеонун башында мынанын ичинде Костоправ деп көрсөтүп аттым го. Ушул эле шаптын ичинде баардык нерсени жасап кетсеңиздер болот. Мына ал жакта чоң трак, семай трак дагы келип жасалып атыптыр. Мына ал жакта дагы очередьте турган машиналар. Ошо, достор, жаңы дөңгөлөктөр бүт балансировка болуп салынды. Аркасын салып атат азыр. Аркасын салып атат. Суппорттар дагы алмашылды. Азыр баардыгын салып туруп, бир сыйра текшерип туруп, анан кийин жолго чыгарабыз. Мына жаңы эле могу трак келди, мунун дагы алты дөңгөлөгүн тең которот экен. Азыр аркаңкы суппорттарды текшерип, бир сыйра карап, барабандары, андан кийин дөңгөлөктөр салынып атат. Жаңы дөңгөлөктөр. Мындай эмне деп коет эле, мындай эле усиктерин мойлолору менен баардыгын салып, бир сыйра зыңк этип туруп чыгарып берели. Аркаңкы дөңгөлөктөр бүттү буюрса. Полный балансировка болду. Аркаңкы нелер, колодкалар дагы алмашылды. Катырып. Буюрса. Болду. Бул жагы баардыгы зыңк болду. Дөңгөлөктөр. Эми наркы тарабы калды. Мына бул трактага азыр кирди. Форт экен. Трейлерин үзбөстөн эле. Трейлерин үзбөстөн эле кирип майын алмашып атабы? Ушундай болуп атат. Алдыңкы дөңгөлөктү салсак, буюрса, бүтүп калды баардыгы. Ал жактын капкагы түшүп калган эле, билесиңерби, калпагы жылтырак. Азыр ушул жерден жылтырак калпак дагы салып беришет. Мынакей, калпагы түшүп калган эле, азыр жаңы калпак дагы кадап койдук. Буюрса, бүттү, кудайга шүгүр. Эми азыр трейлердин анча мынча жактарын, фаралардын, лампочкаларын бир сыйра текшерип коюшат. Баардыгы иштеп эле атат негизи. Бир сыйра булар текшерип коет экен, өздөрү көздөн өткөрүп коет экен да, бир сыйра карап, күйүп калган лампочкалар болсо, алмаштырып коет экен. Ол дагы алты баллонун жаңы койду. Алты баллон келди, алты баллон сразу жаңы койду деле. Ошо, достор, кудайга шүгүр, машина бүттү. Эми бул машина жолго чыгып кетет. Жаңы шопур отуруп, жаңы шопурга жаңы аккумулятор, май, фильтр, баллон, спорт, колодка, алды, арка колодка, баардыгын жаңылап берип койдук, жолдо кыйналбасын деп. Силер дагы жолдо жүргөндө баягы машиналарды карап, алдын ала келип карап, алмаштырып алгыла. Айта кетчү нерсе, мына жерде CDL Pro деп турган, кимде ким тракка чыгат элем, чоң тракка чыгат элем, CDL окуйт элем дей турган болсоңуздар, мына 2700 доллардан төлөп окусаңыздар болот экен. Көрүп атасыңар, кайсыл мамлекеттердин байрактары турган болсо, получение CDL дейт. 2 жумада алат экенсиңер. Мына номерлерге кайрылсаңыздар болот. Ушул номерге кайрылып, CDL Pro'дон, Run Pro'нун CDL Pro'су ушул жактан келип, CDL да окуп, анан трагыңар бузулган болсо, оңдотуп да кетсеңер болот экен. Ошондо, достор, биздин трак буюрса бүттү. Мынакей, баардыгы зыңк болду, кудайга шүгүр. Баардыгын текшердик. Машинанын дөңгөлөктөрү баардыгы жакшы. Болду. Алла ыраазы болсун бул жактагы Рампронун кызматкерлерине, Абылга алла ыраазы болсун. Баарына Аллах Таала тапкандарына береке берип, бөөдө кырстан аман кылып, аман эсен мекенине кайтсын. Ошо, достор, кудай буюрса, баардыгы жакшы болуп, мынакей кетти. Ошо, достор, алдына, аркасына паршал жүк алалы десек, паршал жүк выходнойго чыкпай калды. Ушу менен кетет эми. Алла ыраазы болсун баарыңарга. Видеонун акырына чейин көргөнүңөр үчүн рахмат. Ассаламу алейкум.